Урматтуу өзгөндүк бир туугандар, мына азыр мени Адахан Кимсанбаевич боюнча оюңузду билдирип койсоңуз деген суроо келди, айттырып атышат. Адахан Кимсанбаевич бул татыктуу кыргыздын чыгаан жигиттеринин бири. Мен өтө жогорку деңгээлде сыйлаймын, баалаймын, аны өзү да билет, мамилебиз жакшы. 30 жыл оппозицияда жүргөн адам, бул оңой эмес, анткени бир 10 жыл оппозицияда болобуз деп жок болуп кете жаздадык. 30 жылдан бери жүрүш бул оңой эмес. Эмгеги сиңген кыргыз мамлекетине, элге, мамлекетке дегендей жүздөгөн мыйзамдардын автору. Бүгүнкү күнгө чейин мыйзамдар иштеп атат элдин пайдасына, мамлекеттин пайдасына. Ошондуктан менин мамилем ал кишиге абдан жогорку деңгээлде, сыйым да бар, мамилем да бар. Жакшы, чыгаан инсан, өзүңүздөрдүн кулунуңуздар. Менин пикирим ушундай мына Мадумаров боюнча.